Assalamu alaikum Oshqobardın görүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саябкерлер, чабандестер, балбандар, биз бүгүн Ноокат чергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Камал Ата айылында турабыз. Камал Атадан, Бекзаттан өзүңүздөр көрүп турган өрт өспүрүм сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар, өспүрүмдү байкаңыздар, өспүрүмдүн данагин издесеңиздер Бекзат менен байланышасыздар. Сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар туугандар. Жакшы өспүрүм эфирге чыкмакчы. Бекзат маалыматты берсе, мына талааны чаңытып бирди. Бекзат, ассаламу алейкум. Салам. Ден сол жакшы иштер жакшыбы? Чакам өзүңүз. Өспүрүмдүн өртү данаа келиптир буйруса. Өспүрүмдүн өтө зор. Өспүрүм деп калдык, тынч. Өспүрүмдүн маалыматын берүүдөн мурда кече Азия деген ат чыгардың эле, Азиянын маалыматын берип койсок. Ол ака чыгышы менен жакшы адамдарга кетти ака. Азия чыкты кетти. Ооба, эми эсине жетет ака. Бүгүн Дон деген өспүрүм келди ака. Дон деген өспүрүм. Бакылычка Дон. Бул 3 жашар пышты эмес. Тат-таза кылып тартып койгон ака. Раша кунан болду. Раша кунан экен, а? Мунун айдап тиштерин көрүп турасыздар. Дагы ачайым Расул ака. Дагы бир ачып койгон астынан. Так. Өспүрүм экен. Топулуп тарбия берилиптир. Мынакей. Куда каласа ака тарбиялары 100 келди Расул ака. Дон деп. Мынакей көрүңүздөр туугандар, Донду скоросттарын көрүп турасыздар. Чыгарылыштын башында мына линияны тартып койгон ака. Şu linyadan мындай чекеге чейип кетсем мынака. Мынакей көрүңүздөр, өспүрүмгө зор тарбия берилиптир, өзүңүздөр байкап турсаңыздар керек. Тарбия зор берилиптир, э? Сапсын ака. Чоң аттайлыгы жаныбар. Мүчөлөрүн тартып бунун така көрө элекпи? Така көргөн, да? Ан мен мага 3 күн болду эле мен такап аткан үчүн кубадым ака. Бу тияктар таза. Таптаза, бүгүн пайпак байлабай чыктым ака. Өзү өспүрүм экен. Секин эле бастыр. Мына алдынан артынан көрүңүздөр туугандар, өспүрүм жакса байланыша бересиздер. Өзүңүздөр байкагандай эле бир жакшы аттарды өспүрүмдөр чыгарып жүрөт. Бул эми теги кандай болду? Өзүң эми маалыматты бер көрүүчүлөргө. Расул ака, бунун теги мына Бишкекте туулган ака. Чүйдүн жылкысы. Чүйдүн жылкысы. Атасы Бужон, энеси мына ошол кыргыз жылкы, Бишкектин жылкыларынан деп келди ака. Бужон атасы. Аргын мындайча айтканда. Бул ака мындай айтканда 1 жашарында эле минги болуп үйрөнүптүр ака. Ага келгенде азы эмес. Мага минги даяр болуп келди. Даяр болуп келди. Секин эле бастырсаң. Аттын нарагынан экен Расул ака. Мен карап, я! Мынакей өзүңүздөр көрүп турасыздар, 2 жаш болсо дагы сонун. Токуп поворотторун келтирип тарбияны берип коюптур. Тапсым Расул ака. Неге кличкасы Дон? Ака, мен жакшы интернет чукулап отуруп Бишкекте Дон деген бир ат көрүп калдым Расул ака. Куда каласа алт ака, онун кем болбойт, ошого мен Дон деп коюп койдум. Бою канча чыгып калат Дон? Боюн ака 1.62 өлчөп алсын. Мен 62-ге. Эми бул дагы өспүрүм, өсөт. Куда каласа Расул ака. Ана мен ака салмагымда 85-90 грамм, боюм 1.78 ака. Мен буга конечно кандай камерага кандай көрүнөт мен билбейм, эми Расул ака. Өспүрүмдеги муну? Өспүрүм ака, келечеги куда каласа болду да Расул ака. Болду да. Донду көрүп турасыздар. Сонун өспүрүм, энчиге өспүрүмүз дегендер мына байланышасыздар. Ака, мына алдын көкүрөктөрүнөн бир тартып койгон Расул ака. Кайда бир кыррамчылык жок Расул ака. Куда каласа бир камчы урбай тарбияланды. Маңрам. Мынакей сонун тарбияны бериптир, эми басынууга эле сиздер менен чогуу. Чаңытып бирдиң го бар жокт. Анан Расул ака, бул эсинде деле күндүгө минилип, көккө коюлуп, олай турган тай эмес ака. Турган эмес. Кыжалат бой, бак комментарий жазган бизге негатив жазгандар кыйналбай эле койсун ака. Бар мен уларга көңүл бурбайм го, просто жазып бекер эле өздөрүнүн убактысын албасын дейм. Бас канча Бекзат? Басын ака. Эми мына өспүрүмдүн жакшысы любой жерде пул да ака. Ошого карап ака биз алган пулубузга жараша сена кылып коёйлу. Келгенине карап туруп. 4000, 3,5 доллар койбойм ака. Алган пулума кетсин элеме кылып 3000 доллар ака. 3000 доллар. Сурай берет. Доставкалар болот. Сөзсүз. Бирок эзгилешпесин ака, 2000 доллар берем. 2,5 доллар берем деп. Мен ака алган пулума жакын эле коюп. Жакына. Номерлерди айтып өтсөң.
224 men. +9 96 224 менен 73 73 69 69 69 номерлі 69 номер менен байланышасыздар. Эфирде дом болду туугандар. Саламатта калыңыздар.